Саламатсызбы, ОВД Лондон BBC студиясында Акчолпон Койчиева дүйнөлүк соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. АКШ Кытайлык Huawei компаниясын жаңы технологияны уурдап, Иран менен соода жүргүзбөө тууралуу санкцияларды бузду деп айыптады. Huawei муну четке кагууда. Британдык парламент Brexit планындагы өзгөртүүлөрдү талкуулоодо, алар келишимсиз чыгып калууга жол бербөө жана Brexitти кийинкиге жылдырууну тандай алат. Диета кармаганды токтотуу учуру келдиби? Лондондук кыз диетанын пайдадан зыяны көп деген тыянакка келди. Америка Кошмо Штаттарынын юстиция департаменти Кытайлык Huawei компаниясына Иран менен сооданы токтоткон санкцияны бузду деп 20-дан ашуун айып такты. Арасында мыйзамсыз банк операцияларын жүргүзгөн, жаңы технологияны уурдаган деген айыптар да бар. Компания буларды четке кагып, Бээжин муну моралга сыйбаган акыйкатсыз саясий кадам деп атады. АКШнын прокурорлору Кытайдын компаниясына олуттуу айыптарды такты. Биринчиден, Сиэтлдин арач соту Huawei компаниясынын эки өкүлүнө каршы жоопко тартуу актысын кайрадан берди. Алар 10 федералдык кылмыш боюнча айыпталууда. 2012 жылкы актыга ылайык Huawei T-Mobile компаниясынын робот системасын уурдаганга аракеттенген. Бул робот уюлдук телефондорду тесттен өткөргөн. АКШнын прокурорлору Huawei Tappy аттуу роботту көчүрүп алууну көздөгөн дешүүдө. Юстиция министрлигинин айтымында Huawei'дин өкүлдөрү T-Mobile компаниясынын заводунан роботтун бир бөлүгүн уурдап чыкканга да жетишкен. АКШ бир нече жылдан бери Huawei'ге каршы далилдерди топтоп келди. Вашингтон кытайлык компания Бээжиндин буйругун аткарып, технология жаатында уурулук кылып келет деген пикирде. Huawei болсо дооматтарды четке кагууда. Huawei соңку жылдары Кытайдын улуттук символуна айланды. Компания телекоммуникация тармагында дүйнөнү багындырууга жетишти. Кытайлык ишкана Apple'га салыштырмалуу көбүрөөк уюлдук телефон сатат жана тез интернет багытындагы 5G технологияда ири жылыштарды жасады. Бээжин дал ушул себептен АКШ Huawei компаниясын кысымга алып жатат деген пикирде. Өткөн аптадагы Кытайдагы технология көргөзмөсүндө Huawei келечектеги долбоорлорун ачыктады. Ага ылайык компания 5G технологиясын дүйнөгө жайылтып, кирешесин кыйла көбөйтмөк. Huawei'дин негиздөөчүсү Чен Ченфей компания Кытай өкмөтүнө көз каранды деген маалыматтарды кескин четке кагууда. Ал бул багытта маалымат согушунда жүргүзүп келди. Бирок Чен Ченфей мурда Кытай армиясынын жогорку даражадагы расмий болгон. Дал ушул себептен АКШ Huawei'дин Кытай өкмөтүнө байланышы бар деп келет. Буга чейин Вашингтондун өтүнүчүнөн кийин Канада Huawei'дин финансылык директору Мен Ван Чоону камакка алды. Ал компаниянын негиздөөчүсү Жен Ченфейдин кызы. Эми АКШ менен Кытай ортосундагы соода согушу боюнча сүйлөшүүлөрүн алдында АКШ дооматтар соода согушуна байланышы жок деп айтууда. Бирок Кытай ал пикирге кошулбайт. Британиянын премьер-министри Тереза Мэй парламентте дагы бир кызуу талкууга туш келди. Депутаттар анын Brexit боюнча планына киргизилген бир нече өзгөртүүнү талдап жатат. Тереза Мэй Европа биримдигинен чыгуу макулдашуусу боюнча сүйлөшүүлөрдү кайра баштоону каалап жатат. Бүгүн кечинде бир нече маселе боюнча добуш берилет. Британия Европа биримдигинен чыгып кетерине 2 ай убакыт калды. Саясатчылар талкуулап жатканда өлкөнүн калкы келишим жок чыгып калуу кандай болот деп түйшөлүүдө. Жер жемиштин жыл бою көп болуп турганы жакшы. Brexit боюнча келишим жок болуп калган жагдайда жашылча жемиштердин Британияга келиши үзгүлтүккө учурайт деп айтылууда. Жер жемиш саткан Дэйв кабатыр болуп жатканын айтты. Чынын айтсам абдан кабатыр болуп жатам. Жер жемишти ташуу жана жеткирүү тармагы жабыркап калса, менин бизнесим чоң чыгымга учурайт. Өзүңүздү көрүңүздү көрүп чыгалы. Жумасына 3 жолу Польшадан козу карын келет. Эгер бажыда бир күндөн көбүрөөк турса, ал биздин дүкөнгө жеткиче бузулуп калат. Бул кулпуна Испаниядан жеткирилет. 24 сааттан ашык сакталып калса, таштандыга кетет. Британия жер жемиштин көбүн башка өлкөлөрдөн ташып жейт. Статистика көрсөткөндөй, импортолгон жер жемиштин 62% Европа өлкөлөрүнөн келет. Анын үстүнө Brexit үй бүлөлөрдү да бөлүп жарууда. Дэйвдин агасы фермер. Ал баары оңолуп кетет деген ойдо. Ишкерлер эмнеге кабатыр болуп жатканын түшүнүп жатам. Бирок мен анчейин деле сарсана болгон жокмун. Жагдайды жакшы жакка чечип кетүү биздин кызыкчылыгыбыз.
Европа товарларын бизге экспорттоон уланта бергиси келет. Аларга деле бизнес керек. Франциядагы порттор ар дайым ачык болот. Ал эми дыйкан катары менин бизнесим оңолот деп ойлойм. Ишкерлердин үмүтүн жана кооптонууларын эске алганда, жол сыяктуу айрым тургундар тамагашты ири көлөмдө сактап коюуда. Бирок ал эпилепсия болуп ооруган кызына дары-дармекти ири көлөмдө алдын ала ала албайт. Дары-дармектин көбү европалык компаниялардан алынып келет. Мен эмне болот деп коркуп жатам. Кызым дарысын убагында ичпей калса, талмасы кайра кармайт. Ошондуктан дарысын эч өткөрбөй ичип турушу керек. Нора менен Джо сыяктуу тургундар үчүн келишимсиз Брекзиттин кесепеттери өтө коркунучтуу. Сиздер BBC Кыргыз кызматын көрүп жатасыздар, программабызды улантабыз. Пакистандын жогорку соту исламга шек келтирди деп кесилген аялдын акталышы боюнча чечимге каршы чыккан арызды четке какты. Өлүм жазасын алып 8 жыл абакта отурган Азия Биби октябрь айында акталган эле. Буга нааразы болгондор ири демонстрацияларды өткөрүшкөн. Бирок сот чечимге каршы чыккандар андан ката таба алган эмес деп билдирди. АКШ-да Huawei компаниясы айыпка туш келген учурда Кытайдын делегациясы америкалык тарап менен соода согушун талкуулаш үчүн Вашингтонго келди. Алар президент Трамп менен эртең жолугушат. Америка Кошмо Штаттары 250 миллиард доллардык товарга тариф салганда Кытай дагы жооп чара көргөн эле. Эки өлкө өткөн айда жаңы тариф салуудан карманууга макулдашкан. Бразилияда дамбанын кыйрашына байланыштуу тергөөнүн жүрүшүндө 5 киши камакка алынды. Булардын үчөө Vale аттуу ген казуу компаниясынын өкүлдөрү. Алардын милетине айлана чөйрөгө болгон таасири тескөө лицензиялары дагы камтылган эле. Компания тергөөчүлөргө көмөктөшүп жаткандыгын билдирди. Кырсыкта 65 киши каза таап, 300 жакын адам табыла элек. Индияда чарбага аралашкан пилдердин санагы жүрүп, өлкө боюнча 2,5 миң пил кишилердин колунда экендиги аныкталды. Булардын дээрлик көпчүлүгү жеке адамдардын чарбасында, же циркте, же храмдарда кармалат. Кишинин карамагындагы пилдер көп учурда оор ишке салынып, начар шартта багыларын, жаныбар укуктарын коргоочулар билдирүүдө. Көзү көрбөгөн Тео жана анын досу Оли компьютерлик программа түзүп, код жазганды жакшы көрүшөт. Биринин көзү көрбөсө дагы достор эми чогуу отуруп бул иш менен алек боло алат. Учурда көп жаш балдар Scratch деген программа аркылуу код жазууну үйрөнүүдө. Бирок азиз адамдар үчүн башка система ойлоп табышты. Тео көзү азиз. Анын досу Оли экөөнүн кызыгуулары бир. Алар компьютердик программалоону же код жазууну жакшы көрөт. Эми алар чогуу код жазуунун жолун тапты. Алар атайын программаларды жасап чыгуу үчүн ушул тоголок жабдыктарды колдонот. Учурда жаш балдар код жазууну абдан оңой Scratch деп аталган программанын жардамы менен үйрөнөт. Бирок көзүн көрбөсө, ал программаны колдонуу мүмкүн эмес. Тилекке каршы буга чейин эч кандай программалоону кыла албай жүрдүм. Анткени сабакта элдин баары Scratch системасын колдончу. Мен жөн эле отуруп калчумун. Бул компьютердик программаларды жасачу атайын тетиктер дүйнө жүзү боюнча мектептерге берилет. Аны жасап чыгарууга 4 жыл кетти. Бул долбоорду жетектеген Microsoft компаниясынын изилдөөчүсүнүн жеке кызыкчылыктары бар болгон. Сесилия Моррисондун уулу Ронан көзү азиз болуп төрөлгөн. Ошентип ал көзү көрбөгөн окуучулар код жазуу сабактарына кантип катышат деп ойлой баштаган. Microsoft'тору кесиптештери менен бирге ал программалоодо музыканы колдонуу жолун тапкан. Мунун баардыгы код жазуунун бир бөлүгү, анын баары биригип бир программаны түзөт. Жаш балдар ушул текстерди бириктирип, түрдүү программаларды жасайт. Андан кийин аны компьютерге салып, ал код кандай иштеп жатканын көрүүгө мүмкүн болот. Ондогон балдар Code Jumper деп аталып калган программаны колдонуп көрдү. Бул сонун жаңылык болду. Мунун жардамы менен көзү көрбөгөн жаш балдар код түзө алат, дейт Оливер. Code Jumper аттуу программа сындоодон өткөн соң дүйнө жүзү боюнча мектептерге таратылат. Мунун арты менен программалоо жеткиликтүү жана оңой болуп калат деген үмүт жаралды.
Көп кишилер ар кандай себептер менен түрдүү диетаны кармап көрүшөт. Алардын көбү ашыкча салмактан арылууну көздөйт. Бирок ал ар дайым эле максатка жеткире бербейт. Бекки Янг аттуу британдык кыз арык болуш керек деген коомдогу көз карашка каршы чыгууда. Ал диетага каршы клуб ачты. Бекки диета кармаш керек, арык болуш керек дегенден тажады. Ал 14 жылдын ичинде 20-дан ашуун диетанын түрүн кармаган. Эми ал диетанын пайдасынан да зыяны көп болгонун айтат. Биздин коомдо арык болуш керек деген түшүнүк эпидемияга айланды. Айрыкча аялдар тулку боюна өтө эле көп көңүл буруп, ар кандай диетага отурат. Туура эмес тамактангандар көбөйүүдө. Биз өзүбүздүн денебизге зыян келтирип жатабыз. Мен ушунчалык таланттуу, акылдуу, укмуштуу болуп туруп, өздөрүнө ишенбей, денесин жактырбай кыйналып жүргөн көп адамдарды кезиктирдим. Бекки 10 ай мурда антидиет риот клубун, башкача айтканда диетага каршы клуб ачкан. Анын максаты диета кармоо керек деген түшүнүккө каршы күрөшүү. Бүгүн эртең менен көнүгүү жасагам. Мага таттуу торт жегенге болот деп актанышат. Мага баары бир сен эмне үчүн торт жеп жатканын. Жөн жей бер. Менин оюмча биз сүрөттөрдөгү идеалдуу кыздардан улам сулуу ушундай болуш керек деген ой менен жашап келебиз. Эгер аларга окшош болсок, бул туура эмес деп ойлойбуз. Алардын беттери киримделген, жакшы жарык берип, фотошоп аркылуу оңдоп түзүлгөн сүрөттөр. Чыныгы жашоодо алар сүрөттөгүдөй сулуу болушпайт. Антидиет клубу ар кандай иш-чараларды өткөрүп, башкаларды өз тулку боюна туура мамиле кылууга үндөйт. Yes, there were moments where people would be like, "Oh my god, you lost so much weight." And I always Кээде адамдар сен аябай арыктап кетиптирсиң деп айткан учурлар болот. А мен кайра эле толуп кетем. Кийин тегерегимдегилердин айткандай арык бойдон кала албаганыма өзүмдү жаман сезем. Учурда өзүмдүн денем кандай болсо, ошондой кабыл алганыма өзүмдү эрктүү сезем. Мен үчүн денемден да өзүм маанилүүмүн. Анткени менин максаттарым бар. Мен өзүмдү чектеген нерселерди жасагым келбейт. Эгер биз көпкө чейин адамдардын ден соолугу тууралуу кам көрө турган болсок, анда биз салмак тууралуу ойлонбой, адамдардын туура тамактануусуна көмөктөшкөн жүрүм турумга көңүл бурушубуз керек. Жаңылыктардын соңунда Франциянын Спайдермени атыккан Ален Робе эч кандай тетиктери жок дагы бир бийик имаратка чыгып чыкты. 56 жаштагы спортчу Филиппин башкаласы Манилада 47 кабаттуу GT мунарасына чыгып кайра түшкөн. Албетте аны полиция камакка алды. Робе дүйнө жүзү боюнча 150'дөн ашуун бийик имаратка, анын ичинде Эйфел мунарасына, Дубайдагы Бурдж-Халифага чыгып көргөн. Бул кишини кызыктырган имарат Бишкекте курула элек болсо керек. Биз программа астышы менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчолпон Койчиева, саламатта болуңуздар.